Атамбаевтың қамалышына Назарбаев қызықтар болу атава. Қырғызстанда коррупция қаршы күреш башталғаны, Борбор-Азия мамлекеттерінің жетекшілері де ынтызарлық менен қарашуда. Бересе президент Сооронбай Жээнбековтің саяси ерке, демилгесі қаншалық деңгелде ішке ашарын сынағандар арбын. Күч органдары тарауынан датқа кемен, ТЭЦ, тарых музейі және башқа объектілерден урдалған миллиондордун учугу қайда кеткені расми маалымдала элек. Дал ушул жагынан аксаватканыбызды моюнгалалы. Мындай шартта кыраакы Нурсултан Назарбаев кептин баары Алмазбек Атамбаевтын алтымында жатканын айтканы рас па? Албетте бул суроо бүйүр кызыткан эл аралык өлкөндөр арасында да Кыргызстандагы акылга сыйбаган коррупциялык иштердин кызыгуу жаратканында болууда. Эгерде Атамбаевдин камакка алынышына Назарбаев кызыктар болсо, анда Путин менен Мирзиёев кандай ойдо калат болду экен? Того тери президенттин эрдеги дүйнөлүк дөш аларды таң калтырабы же? Шадиевдин кантип качып кеткени белгилүү болду. Бүгүн 1-июнда издөө жарыяланган Аскарбек Шадиев өлкөдөн кантип чыгып кеткени тууралуу УКМК маалымат берди. Маалыматка таянсак, 27 апрелде Шадиев Баткен облусунун Исфана шаарындагы тууганынын зыйнатына барып, андан ары Лейлек районунун арка айылынан суу кечип, кыргыз-тажик чекарасын мыйзамсыз кесип өткөн. 28 апрелде кылмыш иши козголгондон кийин Шадиев Кужант-Москва авиакаттам аркылуу Кыргызстандын дипломатиялык паспорту менен жөнөп, андан ары Нью-Йоркко учуп кеткен. Жакындары Шадиев дарыланууга кеткенин 1-2 жумада кайтып келерин айткан. Бирок алдагы эле тергөө органдарынан атайылып жашынып жүрөт. Ошого байланыштуу издөө жарыяланды деп айтылат билдирүүдө. Мантай эми Сегизбаев менен Сүйүмбаевга чай бербей калдыбы? Чоң ала чыктай болгон Мантай аттуу бирөө бар. Жаш кезинен тарта аракетпи, бажычыбы, коммерсантпы, айтор учурда чиригенче байып, чоңдорго чай берүү менен машаганганын көрсөң жандан түңүлөсүң. Катуу чүрк ап аяк бияктан чынатко. Совет токтоол көчөлөрүнүн кесилишине жакын жерде орто аттуу көп кабаттуу жана ресторан кафеси менен чардап жатчу жери бар. Бул жака убагында Абдысегизбаев, Болот Сүйүмбаев сыяктуу күч органдарынын башчылары барып, Мантайдын сыйын өкүрдө көрүп турушчу. Анан заман өзгөрүлүп, берки эки генерал кызматтарынан шыпырылган соң ордого кире албай калыштыбы? Күндүк өмүрүң болсо түштүгүңө жорго мин дегендей Мантайдын буйтап кетмей жактарын билбейт белеңер. Кимдин колунда бийлик болсо ошол үчүн кызмат кылуу замандын талабы болуп атса, башкасын айтып эмне дейсиңер? Алтынбек Сулайманов фракция лидери же Молдова? Береги сүрөттө байкалып тургандай, соңку кездерде Бирбол фракциясынын лидери Алтынбек Сулаймановдун динге катуу берилип кеткенин көрүүгө болот. Болгондо да араб өлкөлөрүнө байма-бай каттап, кымбат мечиттерге сыйынып зикир чалганы рас па? Молдолукту башкы кесибиндей тутунган Сулайманов Кыргызстандын конституциясында жазылган светтик баалуулуктарды аттап өтүп, өз билгенин кыла берсе болобу? Өкмөттү түзүүдө коалиция курамына кирген Бирбол фракциясынын лидери нукура мамлекетчил көз карашта болушу керек же динге болушунча малынганына жараша саясаттан улакта? Бир мечитке имам болуп, нике кыйып, жаназа окуп, молдолуктун кыраатын чыгарып жүрө бербейби? Эки жакта тең талтайып туруп алса, анан түшүнбөгөндөр таң калышып, бизге чейин кайрылышууда. Борбор Азиядагы ислам мамлекети дал ушундай бийлик ичиндеги динчилдердин ашынган назарынан улам түптөрбөйбү? Эми элдин жүрөгүн түшүрбөй жообун берип койсо эмне? Ош губернатору президентти уят кылбайбы? Өкмөттүн Ош облусундагы өкүлү Таалай Сарыбашевдин билими тууралуу бир нече ирет маселе көтөрүп, бирок чиновник тараптан эч бир реакция болбогону күмөн жаратат. Сарыбашев журналисттерге өзүнүн 2008 жылы Ош мамлекеттик юридикалык институтун бүткөнү тууралуу дипломунун көчүрмөсүн көрсөткөнү кызык. Бирок ал ошол окуу жайга жогорку диплому бардыгы тууралуу документ тапшырып, дароо 3-чү курска отурганы тууралуу суроолорубузга жооп бербей качып келатканын кайда катабыз? Таалай мырза, Новосибирск мамлекеттик университетин бүттү деген диплом тапшырганыңыз чын же калп экенин айтып койсоңуз болот чыгар. Айтмакчы, өкмөттүн расмий сайтына Ош технологиялык техникумун бүткөн деген маалымат берипсиз. Биз билгенден Ошто андай окуу жай болгон эмес. Ош технологиялык коллежин же университетин гана билебиз. Бүтүндөй өкмөткө туура эмес маалымат берип, ошол эле убакта расмий сайтка кайсы окуу жайды бүткөнүңүздү жашырган жалгыз губернатор сиз эле экенсиз. Мунун сыры эмнеде? Бирдеме деп ооз ачып коюңузчу акеси. Бизге жеткен маалымат боюнча Шайылдабекованы Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабековада Атамбаевдин ишенимдүү командасынан болорун билебиз. Бардыгы тазаланып аткан учурда калып калмак беле. Бизге жеткен маалымат боюнча Шайылдабекованы кызматынан июль айында кетиришери болжолдонууда. Ага чейин түйүнчөктөрүн түйүп даяр турса керек. Эми Нуржан айымдын кандай иштегенин көрдүк да, ичиң чыкпайт, чекең жылыбайт. Таң каласың да, негизи саясат өзгөрүп, эски жаңылардын ортосунда тирешип болуп аткан учурда айрым эл багарлар өздөрү эле арыз жазып кетип калышса эмне? Албек Ибраимовдун босогосун коркунуч сагалап турат.
Ошол күндөрү Бишкек мэри Албек Ибраимовдун артта калтырган ишмердигерди кат изденүүдө. Аз күн мурун кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу боюнча кылмыш иши козголуп, 9000 сомдук көчөттөрдүн чоо жайы тергеле баштады. Мындан сырткары шаар ичиндеги сапатсыз курулган өтмөктөр, жолдор, жер чуулгануу жана башка аферлар боюнча иликтөө иштери бүткөн соң баа бериле турганы талкууланууда. Дал ушундай жаңжалдын башталышы менен Ибраимовдун кызматтан шыпырыла турганы анын ордуна чүйрүк салмактуу кадрга токтой албай атышканын ишенимди булагыбыз кыйытты. Ошентип аз күндө Албек дагы аттан ооп түшүп, абалы мышык эле тургандай образда калары болжонууда. Коркунуч болсо ого кирип келгени эми сезип атса керек. Айлаганча өзүң кылган иш өз башыңа мушт эче эле. Экс-министр Арзыбек Божоушев УКМКга сурак берди. Каржы министрлигинде 9 жыл орун басар болуп, кийин экономика министрлигин жетектеген Арзыбек Божоушев УКМКга суракка чакырылып, сурак берип чыкканы маалым болду. Аталган орган аны каржы министринин орун басары болуп турган кезде жылуулук электр борборун ремонт кылган ТБИ компаниясына байланыштуу катка кол койгондугуна байланыштуу чакырган. Ал кат негизинен техникалык мазмунду камтыйт экен.